Дүйнөдө 1 миллиарддан ашык адам ыктыярчылык кыймылга тартылган. Алардын башкы милдети эпидемиялар, жакырчылык, климаттын өзгөрүшү, сабатсыздык сыяктуу адамзат үчүн эң маанилүү маселелер менен күрөштө көмөктөшүү. Бириккен Улуттар Уюму бул багытта глобалдык өнүгүү программасын ишке ашырууда. Учурда ага 6000ден ашык адам тартылган. Казакстанда да ыктыярчылар кыймылы жакшы өнүккөн. 2010 жылы Европадагы коопсуздук жана кызматташтык уюмунун саммитин, Азия оюндарынын, Универсиада жана Экспо көргөзмөсүн өткөрүүгө ыктыярчылар жигердүү катышкан. Алматылык ыктыярчылар өз билимдери жана тажрыйбалары менен бөлүшүүгө ар дайым даяр. Алар 1 жылдан ашык убакыттан бери мектеп окуучуларына англис тилин өздөштүрүүгө жардам берип жатышат. Сабактар балдар китепканасында өтөт. По-своему сложно, но да, интересно. Есть у людей потребность. Ыктыярчылыктын өзүнүн кызыгы да, кыйынчылыктары да бар. Муну менен алектенгиси келгендердин саны көп, бирок кимге жана кандай көмөктөшүү керектигин биле беришпейт. Өзүм да ушундай абалга туш болгом. Менимче, ар ким өз тажрыйбасы менен бөлүшүп, бул кыймылда өлкөнү өнүктүрүүгө салым кошуусу керек деп ойлойм. Организационно как-то ещё как-то развивать, то я думаю, что это очень классно.